Жаңы Ош базарының құрылыш іштері сапаттуу жана қызу жүрүді. Құрылыш іштері жүріп жатқан жерден тартылған видеолар менен өлкө башчы Садыр Жапаров социалдық баракчасы аркылы бөлүштү. Президенттин айтымында кийинки жылдан тарта жаңы Ош базары ачылып, соодагерлер жабык, заманбап, бардык шарттар бар базардын ичинде 4 мезгил бою жылуу жумшак соода кыла башташмакчы. Маалымат катары айта кетсек, мамлекет башчынын тапшырмасы менен быйыл июль айында көп функционалдуу шаарчаны куруу иштери башталган. Турак жай автобекет жана автомобиль жыйноочу заводу бар көп функционалдуу базар Фучук көчөсүнүн батыш тарабында Бишкектен аэропортту көздөй бараткан жолдун жээгинде жайгашкан. Аймактын жалпы аянты 162 гектарды түзөт. Соода жана базар комплекси 4 кабатта жайгашкан көптөгөн дүкөндөрдү, күркөлөрдү жана кафелерди камтыйт. Биринчи кабаттарын тамак сатуучу жайлар ээлейт. Калган кабаттарда өнөр жай, текстиль жана тиричилик товарларын сатуучу соода түйүндөрү жайгашат. Базардын имараты көлөмдүү, 2 кирешке бөлүнгөн тегерек формага ээ. Имараттын дагы өзүнчө 2 кирешеси бар. Базардын имаратынын короосу 2 аймакка бөлүнгөн. Чатыры айнек менен жабылган дүң базар жана чоң эс алуучу аймак. Соода комплексинин жанаша жайгашкан аймагында мейманкана, чоң автобекет жана бизнес борборун куруу пландаштырылууда.